Үйлөнгөнсүзбү? Үйлөнгөм. Альхамдулилля. Айта бериңиз. Устаз, сиз азыр президенттик шайлоо жөнүндө бир аз сөз баштап кеттиңиз да, ошого мен сизге бир кызыктуу бир суроом бар эле. Айтыңыз. Сизден жообуңузду алайын деп чалып аткам. Азыр президенттикке аттанып аткандардын ичинен ажылыкка барып келген, беш маал намаз окуган мен билгенден бир эле киши бар, Адахан Мадумаров да. Умрага барып келди, ооба. Умрага барып келди. Ооба, Адахан аке умрага барып келди. Ушул киши президент болуп калышына бир оюңуз кандай? Сиз колдойсузбу негизи ушул кишини? Бул киши президентке өзүн кое элек го дейм. Кудай буюрса, азыр президенттик баштала элек, бирок коет деген бир сөздөр бар. Биз дайыма дуба кылабыз, ошо Кудай Таалага жаккан, биздин эң жакшыбыз болгон, эң диндарыбыз болгон биздин башыбызга келсин деп, тууганым, ошентип дуба кылабыз. Мен Адахан Кимсанбаевич менен жакын мамиледемин, мына киши менен. Андан сырткары азыр президентке коюп аткан Бакыт Төрөбаев менен жакын мамиледемин, Өмүрбек Бабанов менен дагы тааныштыгым бар, Темир Сариев менен тааныштыгым бар. Деги эле биздин чоң саясатта жүргөндөрдүн баардыгы менен тааныштыгым бар чындыгында. Анан Акматбек Келдибеков менен, Камчыбек Ташиев менен дагы тааныштыгым бар, айтор, баардыгы менен. Ошондуктан келиңиз, ушул жерде мындай бир дубаларыбыздын баардыгын, мына ушундай саясий дубаларды купуячылыкка калтырганыбыз жакшыраак болот дейт элем мен. А бирок жалпы дубаны кылабыз, Кудай Таалам ошол эң жакшыбызга ийгилик берсин деп. Чоң рахмат. Рахмат, бир тууганым. Дагы бир угарман бар, угарман, кулак сизде. Алло. Кулак.